18-60 ekan. O, mı deydi. Kimdik özü? Tanımış mı? Tanısanız aydın. Al geçsin. Lambar, sambar, necedeyle. Kana lambar, hayırda var? Hem şu lambar, şu cede işleyin de çikolatta kan. Var, yok. Lambar'ın adresini ait koyun, ben barayın o şu cede. Bilmiyorum, yok. Lambar'ın ne kendini? Kasem, şu cede koyu kondur koyu. Şu da başka alıstan gel koy boyutu. Ma, ikinci etajga kaçtın çıkam? İkinci etaj yok bu. Bir etaj bu. Sizde izdep evakuator çakırıp emi jüktöp ketedi dep kaldık ele da. Jaksıpı? Sonuz jakşıpı? Buna jerde tratorga maşına koyup oşun bilet bileniz. Adaştınız, siz ne oldunuz? Buna jer vaşe tolo eken de, nerede? Özüñör bilesiñer neme jok, parkovka jok. Azır mundai okuyo, mundai situasiya bolup atat da, buna jerde koyulgan avtonolardın bardygyn jazdık, alar kapoolup atat, tura emes kılınganga deyip. Sizdin oyuñuz kanday tratorga tura emes turgan maşınaga jazgan boyunça? Tur ele birok. Hem parkovka bolsa jakşı bolot ele da, özü negesiçe. Platnı bolsa hem geñir parkovka bolsa, bizge hem ele jakşı bolot ele soşakka kirip. Azır kel, kayerge toktoysun, karam. Mundai biraz alısıraakka bolsa da toktat kelse bolobu? Hem bazar içine jakın jerde bolsa jakşı da özü. Birok azır men baykashım boyunça mına jakta büt bardygy ele ishkanasynyň aldyna toktatat eken da. Biraz alısıraak bolsa da negizi aytam da, bolobu, bolboybu? Masalan çesse bolot da oşendi. Ошондой кылыңыздар суранычы. Азыр мына бизде блогерлер тартып атат. Мен тура эмес жазды. Алар мына тикого жазбасаң, мен сени тура эмес кылды деп чыгарам деп күтүп отурушат да. Ошон үчүн сиз өзүңүз как айдоочу катары туура түшүнүп, сиз жаман жакшы айтышпай ака. Мына азыр акам келсе жакшылап протоколду көрөм, мыйзам чегинде чара көрөлү. Машинаңызды алтыр ошо чекеге коюм сыртка. А? Болду ака. Байланыш номерлери жок экен бирок а? Улаке, тротуарда эле турат бүт машинелер, эч кандай байланыш номерлери жок. Машина кимге караштуу? Эмне болуп атат? Мага айтың, мага айтың. Мага айтыңыз. Мына ярмарканын жок кылбайсызбы? Мына беттегиниби? Мына, мына, мына. Азыр бизде 2 группа иштеп атат. Ярмарка боюнча айтам десеңиз, жолду мына светофордун ар жагында тартып атат балдар. Ошо жерге барыңыз. Көрүп атасыңбы мына ярмарка көзү? Жок, мен көрүп атам. Бирок сиз барсаңыз ошо жерде камера тартып атат. Биз азыр мына тротуарга коюлган машиналарды алдырабыз. 2 группа иштеп атат. Ярмарканы ачсаңыздар ошого барыңыздар. Мына машина кимдики экен? 98-81. Салам алейкум, жаксызбы? Остановка бар экен. Айылдаманын алдына коюп койду. Сизге азыр протокол түшүп берем. Мына машинаны да алдырышыбыз керек экен. Мына дагы тротуарды тебелеп. Ой, көрбөй калдым да водителин. Мына авантаны тартып койсоңуз болот. Азам ака. Качып кетти, көрбөй калдым водителинчи. Азыр мына жерден бир братан чыкты эле, ошол окшойт эле. Сау уруп эле качып кетти. Мейли. Качып кеткенде да качсын, бирок тротуарга койбосо болду эң негизгиси. Азыр мына машинанын да автоуна ээсин табалы. Мына кимдин машинасы экенин билбейсиздерби? Тротуарга тура эмес коюлган машиналарды алдырып атабыз. Эл кеңири бассын деп. Кашага болуп турат да. Өз алдыңызда билишиңиз керек да, сиз правоны айдоочулук бөлүктө окуп алгансыз да.
Окуп алган эмесмин. Мен чынын айтам. Болбосо болсо тийкенди жерлер текшерилиш керек. Сен күндө карабайсыңбы келип анда? Телевизор таптасызбы? Мен эмнерде иштейм? Мына магазинде мен иштетем. Күндө эмнерде машина, эмнерде машина кашыга болуп турат. Бир кугуну алып кирип алып чыккан болбойт, көчөнүн нарагында токтоп туруп алып чыгам. Караса докенде караш керек да нормандый кылып. Мен негизинде мындайка местам бар. Эмнерге машина коюп алат? Мына зданиянын артында местам бар мен өзүм. Эми бүгүн келип жазам деп эме кылат? Рамазан ат. Сиз машинаңыз кайсы? Менин машинам мынабы. Лабо. Лабо. Мен мына магазинде иштесем негизи. Магазиндин артында менин жерим бар. Машина койгонго. Эки машинам батат. Мындайда жолмам бар кирип чыкканга. Анан күндө мен кирип чыга албайм мындайда. Мен мындайга машинаны коюп алат. Мына жерде таксилерге стенки берген жок бул жер. Мэрия береби, ким берет билбейм бирок. Мен мындайга же алып кире албайм, же мындайга кое албайм, мындайга койсом гай келет. Мен эмне иштейм да? Качан жүк жүктөйм, качан алып келем аны эч ким билбейт. Соода болсо бир деген жүктү алып чыгыш керек, туурабы? Азыр соодаңыз болуп атабы? Болуп атат. Азыр машинаңыз ичкерде эмес, мына жерде турат экен. Ооба. Тротуарда, ооба. Мен келгенде мындай кашыга болчу эле да. Эми эле келгем, мындай кирдим, кайра чыктым. Эми бирок мындай да, сиздин атыңыз ким эле? Аман. Аманке, мына тротуарда турган машинаны биз көрдүк. Мына бүт машиналарды көрдүк. Эми азыр мисалы мынау кишилерге мыйзам чегинде чара көрүп, сизге мыйзам чегинде чара көрбөсө, май кызматкерлери аларга сөз тиет. Анан журналистке сөз тиет. Бул баягы тууганын жаздырып, тууган эмесин жаздырбай атат депчи. Ошондой болуп калат. Ошон үчүн сиз мына жерде иштейт экенсиз. Ии мына ушул ишканаңыздын алдына эмес, бир аз алысыраак болсо дагы местага коюп машинеңизди. Анан өзүңүз айтып атасыз. Артыңызда места бар экен. Мүмкүн болушунча мына жерди койдурбай, өзүңүз охранять этип караң, мен кирип чыгам проход деп. Бардыгы мен күндө болушум керек да бул жерде. Сиз кыжалат болбоң, мына бардыгы мына тротуарда турган. Бүгүнкү машиначы, бүгүнкү биздин темабыз тротуар боюнча да. Урмат кылабыз, туура. Самыйбыз көрүп келебиз да. Мен ака мындай эле айтып коем ба? Ооба. Ошо да, мына ошо нерсени жакшылап байкап тургула көргөндө. Эгерде мен келип мына акама же сизге жан тартсам айткыла мага, ачык эле айткыла. Чалып туруп эле айткыла. Сиздики зор, хамиши көрүп турабыз өзүчө. Жок, чында анан менде баягында ого жан тарт, буга жан тарт жок. Же май кызматкерлерин жанын талашпайм, же элдикин. Болгону туура нерсе эле ортого түшүп эле чечип кое турган маселе да. Ака мына чыгып кетсин. Э, машина жылтат арыңыздан. Токтоң, токтоң, секин айда. Секин айда бериң, секин айда. Айда, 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 машина жок. Айда. Айда, айда бер. Айда, айда. Айда, айда, болду мына. Артка айда бериң, артта машина жок сизде. Тротуарды тазалатып атам. А, болду, бияка кетип калды. Рамазан байке, жаксызбы? Жакшы, шүгүр. Кастияны YouTube'дан көрөм сизди. Көрөсүзбү? Алып атасызбы иштерди? Ооба, Ынтымак телеканалында көрүң. Биринчи ошо жактан, анан YouTube'ка чыгат, шашпай, а? Кастияны көрүп атам да. Мына тротуар боюнча оюңуз кандай сиздин? Туура эмес. Туура эмеспи? Мына машиналардын бүт баарын алдырып атабыз. Ушу өзгөндүн эли өзүңүздөр жардам бериңиздер эми. Болду, беребиз жардам. Болду, мына. Ийгилик. Болду, рахмат чоң. Остановканын территориясында токтоп турат да. Арт жагынан өтүң эле. Ооба. Бул жерде мына остановка турат. Бул жерде элдер кадимкидей эле остановкада турат. Бирок маршрутка кирип чыгыш үчүн мына Тико автоунаасы мына тротуар остановканын эле үстүнө токтотуп кетиптир. Айнектери ачык, эшиктери деле ачык турат. Биз эшиктерин ачпайбыз, бирок ээсин күтөбүз. Ушул жерде карап турса керек бизди сырттан эле. Рамазан кандай окуя? Жакшыбы? Жайдары келип, сонун учурашып өтүп кетип калдыңыз го? Сизди күтүп отурабыз бир сааттан бери. Учураш алдынан келдиңер. Аялдаманын чекесин токтотуп коюп. Шашырып анан кесип келе бекен.
Yanda turayım. Sefere koysa şaşırıp gitti bu baldar karar. Pasportunuz var mı? He. Pasport. Ava. Menajerde siz menen qatar 4 maçta turat ele da. Ya 4. Ja uqsangiz 4 maçta turat. Hazır 4 maçtan vaditil 4 yerde bizni qarap turat. Hazır. Alanın barlığına mıyzam çeyinde çara görüldü. Sizni qoy bersek anda biz tura mesiş qılğan bolabız da. Barlığına bir dey bolış kerek. Siz stary vaditil qatarı bizni tura düşünün. Boldu mına. Masala joq aka.